Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз силер менен иш кагаздары стилинен токтом темасына кайрылабыз. Адамдардын күндөлүк турмушунда, административдик башкарууларында, мамлекеттик мекемелерде, ишканаларда колдонулуучу документтер расмий жана расмий эмес иш кагаздарына кирет. Расмий иш кагаздары бул жогорку органдар, өкмөт тарабынан түзүлгөн келишим, указ, буйрук, мыйзам, устав, конвенция, меморандум, нота, билдирүү, каталог, токтом, программа, декрет, жобо жана башка иш кагаздары кирет. Ал эми расмий эмес иш кагаздары адам менен адамдардын, адам менен мекеменин жана мекеме менен мекеменин ортосунда жүргүзүлүүчү иш кагаздары. Буларга маалым кат, тил кат, күбөлүк, акт, ишеним кат, арыз, билдирүү, түшүнүк, өмүр баян, рапорт, кулактандыруу, мүнөздөмө, буйрук жана башка иш кагаздары кирет. Расмий эмес иш кагаздары канцелярдык иш кагаздары деп дагы айтылат. Алар өз ара экиге бөлүнөт: мекемелер тарабынан жүргүзүлүүчү жана жеке адамдар тарабынан жүргүзүлүүчү. Мекемелер тарабынан жүргүзүлүүчү иш кагаздары булар справка, мүнөздөмө, ведомость, токтом, табель, квитанция, буйруктар, көрсөтмөлөр. Ал эми жеке адамдар тарабынан жүргүзүлүүчү иш кагаздар булар өмүр баян, арыз, ишеним кат, түшүнүк, келишим, отчет, докладдык кат жана башкаларды айтсак болот. Ал эми токтом. Байкасаңар, токтом бул расмий иш кагаздарында да жана расмий эмес иш кагаздарында да бар. Расмий эмес иш кагазында токтомду протокол деп да айтабыз. Бул жыйналыштын жүрүшүн жазылган документ. Токтомдо, протоколдо негизинен төмөнкү учурлар көрсөтүлөт: токтомдун катар номери, мекеменин, уюмдун аты, жыйналышта өткөрүлгөн убагы, жылы, айы, күнү белгиленип, жыйналышка катышкан адамдардын саны жазылат. Ошондой эле жумушчу президиумдар, каралган маселелер боюнча берилген баяндама же отчет, жарыш сөздөр, кабыл алынган чечим жана чогулушту алып баруучулардын колу коюлат. Чогулуштун токтому эки түрдө жазылат: жөнөкөй жана татаал түрүндө. Токтомдун жөнөкөй түрүндө жыйналышта кабыл алынган чечимдер гана көрсөтүлөт. Ал эми токтомдун татаал түрүнө жыйналыштын жүрүшүнүн баардык жагы камтылат. Биз силер менен токтомдун жөнөкөй үлгүсүн карап көрөлү. 2018-жылы 15-июлда жаштарды жумуш менен камсыз кылуу боюнча биримдик ишканасынын жергиликтүү профсоюз уюмунун кезектеги жыйналышы болду. Катышкан адамдардын саны 105. Жергиликтүү комитеттин төрагасы, бул жерде аты жөнү жазылат, катчы, аты жөнү, биримдик ишканасынын жумушчулары, кызматчылары. Угулду. 2020-жыл үчүн жаштарды жумуш менен камсыз кылуу жөнүндө чечим кабыл алды. 2020-жылга биримдик ишканасынын жумушчулары жана кызматчылары кабыл алган иш чара бекитилсин. Жергиликтүү комитетинин төрагасы, катчысы. Ал эми токтомдун татаал түрүндө жөнөкөй түрүнөн айырмаланып, каралган маселелер боюнча берилген баяндама же отчет жана жарыш сөздөр толугу менен жазылат. Баяндамачылардын докладдары, отчеттору токтом менен кошо тиркелет. Балдар, ал эми расмий иш кагазында токтом бул жогорку органдардын тикеден тике катышуусу менен чагылдырылган токтом аткаруу органдары үчүн бирден бир маанилүү иш кагаздарынан болуп саналат. Токтом мамлекеттик мааниси бар буйрукчул көрсөтмөнү аткаруу, чарбалык мекемелердин жана башка аткаруу түзүмдөрүнүн башкаруу органдары. Пландык иш чараларды, көрсөтмөлөрдү ишке ашыруу үчүн чыгарылат. Токтом жазуу формасында түзүлүшүнө жана аткаруу мөөнөтүнө карай эки түргө бөлүнөт. Биринчи — кыска мөөнөттүү токтом, экинчи — узак мөөнөттө аткаруучу токтом. Кыска мөөнөттүү токтомго кандайдыр бир маданий иш чарага, белгилүү күнгө, ар түрдүү компанияларга арналган тапшырмаларды аткарууга багытталган иш кагаздары кирет. Узак мөөнөттө аткарылуучу токтом өтө керектүү, мамлекеттик мааниси бар чоң көлөмдөгү иш чараны аткарууга багытталат. Мындай иш чаралар адатта этап боюнча аткарылат, узак аралыкты камтыйт. Расмий иш кагаздарындагы токтомдо төмөндөгүдөй маалымат даректер пайдаланылат: мекеменин, ишкананын аталышы, мамлекеттик герб, токтомдун аталышы, токтомдун чыгарылган орду, токтомдун катар номери, токтомго кол коюлган күн, токтомдун темасы. Бул токтомду кабыл алуунун негиздери, иш кагазынын тексти, токтомдо көрсөтүлгөн пункттарды аткарууну ишке ашыруучу жактар, жетекчинин кызматы, жетекчинин колу жана мөөрү коюлуп, жетекчинин аты жөнү жазылат. Башка иш кагаздарынын айырмалуу белгилеринин бири — токтомдун текстинин сүйлөмдөрү түзүлсүн, белгиленсин, аткарылсын, жүктөлсүн жана башка ушул сыяктуу буйрутма сөздөрү менен аяктайт. Токтомдо жөнөкөй да, татаал да сүйлөмдөр жана сөз айкаштары колдонулат. Бул анда коюлган тапшырмалардын маанилүүлүгүн жана татаалдыгын далилдейт. Мамлекеттик деңгээлде чыгарылган токтом герб, органдын толук аталышы жана дареги көрсөтүлгөн фирмалык бланкта жоболоштурулат. Ал эми кыска мөөнөттүү токтом А4 форматындагы кагазга жазылат. Тапшырма. Окуу китебиңердин 34-35-бетиндеги иш кагаздары темасынан токтом бөлүмүн өз алдыңарча окуп чыгып, класстык чогулуштун токтомун жазгыла. Тапшырманы 0708 76 03 05 WhatsApp номерине жөнөткүлө. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабагыбызга чейин саламатта тургула.